Салам достор, барыңарға Мальдив аралдарынан ысык салам. Мен атым Диханов Жыргалбек, мен Кыргыз диаспора каналынын Мальдив аралдарынан элчиси жана үнү болом. Буюрса алдыда Мальдив аралдарында эс алуу үчүн кыргыз жарандарына кандай документтер керек, же болбосо Мальдив аралдарында мен сыяктуу иштөөнү каалагандар болсо, ушул кандай кантип жумушка орношсо болот. Ушул сыяктуу пайдалуу маалыматтар мен сиздер менен биргеликте бөлүшүп турам. Ал үчүн менин баракчама да каттала кетиңиз. Анда эмесе кыскача Мальдив аралдары тууралуу кызыктуу маалыматтар менен бөлүшө кетсем, достор, Мальдив аралдары бул Индия океанында жайгашкан миңден ашык аралдардан турган мусулман өлкө болуп эсептелинет. Бул Мальдив аралдарынын калкынын саны 500 000 ашык. Өтө калкы көп эмес. Борбор шаары, Мали шаары жана чоң шаарлардын бири бул Мали шаары болуп эсептелинет. Мальдив аралдары өзүнүн кооз, моундай апакай болгон пляждары менен жана ошондой эле моундай булуу лагун болгон суулары менен барыбызга маалым. Мальдив аралдарынын эң негизгиси Киреше булагы дагы именно ушул туризм тармагынан келет. Мальдив аралдарында бир остров, бир резорт деген концепция менен көптөгөн резорттор бар, дүйнө жүзүнө белгилүү болгон резорттор бар. Бул жерде ошондой резорттордун биринде дагы мен азыркы учурда эмгектенем. Баарыбызга кызык болуп атса керек, Мальдив аралдарында кантип жумушка орношсо болот, достор. Мальдив аралдарында жумушка орношуу жеңил деп айтсам деле болот. Эң негизги талаптардын бири бул сиз англис тилин билишиңиз керек. Англис тилини pre-intermediate же болбосо бир деңгээлден жогору болуш керек. Себеби Мальдив аралдарында интервью болот, собеседование 2, 3, 4 этаптан турган интервьюда баардыгы англис тилинде болот. Ошон үчүн сиз сөзсүз түрдө англис тилин билишиңиз керек. Экинчи талабы бул опыт работы, тажрыйба. Сизде туризм, гастрономия, тейлөө тармактарында опыт керек. Себеби бул жакта лакшери сервис көрсөтүшөт туристтерге, ошон үчүн тажрыйба дагы ушул тармакта сөзсүз болуш керек. Андан кийинки эле эң негизги талап бул каалоо. Эгерде сиздин каалооңуз болсо, албетте сиз дагы ушундай кооз жерде иштөөгө мүмкүнчүлүк аласыз. Кантип жумуш тапса болот? Негизи эле Мальдив аралдарында жумушка орношуу башка өлкөлөргө караганда айырмаланып турат. Мальдив аралдарында баардык резорттор, 100дөн ашык резорт болсо, баардыгы сайттар аркылуу өздөрүнүн сотрудниктерин кабыл алат. Эч кандай Мальдивдагы бир дагы резорт агентстволор менен иштешпейт түзмө-түз. Баардыгы өзүнүн сайттары бар. же болбосо официальный Мальдив аралдарында өзүнүн негизги сайт бул Job Maldives деген сайт. Ошол жакта күн сайын жаңы вакансиялар чыгып турат. Болгону сиз ошол сайтты карап туруп, өзүңүз англис тилинде резюме жасап, ошол сайттарга жибересиз. Эгерде сиздин кандидатураңыз өтсө, сизди интервьюга чакырат. Интервьюдан өткөнүңүздөн кийин баардык расходдорду резорт өзү жаап, сизге билет сатып берет. Мальдив аралдарына жумушка орношуу үчүн эч кандай акча коротпой эле ошентип өз алдынча тапшырсаңыз болот. Же болбосо бизге дагы кайрылсаңыз болот. Биз азыркы учурда кыргыз жарандары үчүн резюмени түзгөнгө жана ошондой эле интервьюга даярдаганга, документ иштерин чогултканга жардам берип жатабыз. Биз аркылуу азыр Кыргызстан 20дан ашык кыргызстандыкты жумушка орношууга жардам бердик. Албетте калган биз көрсөткөн жол боюнча баардыгы өз алдынча тапшырып, интервьюдан өтүп, азыр Мальдивдагы биздин кандидаттардын ичинде Мальдивдагы топ 10го кирген эң кымбат баягы дүйнөлүк брендтерге кирген резорттордо иштеп аткан кыргыздар бар азыркы учурда. Эгер жакын арада балким сиз дагы ошол кыргыздардын катарында болуп калышыңыз толук мүмкүн. Эң негизги эле суроо, достор, кыргызстандыктар үчүн Мальдив аралдарында эс алуу үчүн кандай документтер керек деген суроо. Кыргыз жарандары үчүн Мальдив аралдарында эч кандай виза керектелбейт. Болгону, эгерде эс алууну кааласаңыз, онлайн иммиграциялык декларация деген бар. Аны Google'дан эле Мальдивга келгенге чейин 3 күн ичинде толтуруп коюшуңуз керек. Жана ошондой эле аэропортто сиздин кайсыл отелде калаарыңызды тастыктаган букинг болуш керек. Жана ошондой эле обратно кайра Кыргызстанга же болбосо башка өлкөгө кайткан билетиңизди көрсөтүп койсоңуз жетиштүү. Бул биринчи жолу, эгерде сиз өз алдынча эс алууну кааласаңыз. Эгерде туркомпаниялар менен келүүнү кааласаңыз, бул документтердин баардыгын туркомпания толтурууга өзү жардам берет. Менин баракчама катталганды унутпаңыздар. Баардык кызыктуу маалыматтар ошол жакта болот.